Здравствуйте. А у вас работа есть? Работы нет. Товарищ капитан, ваш земляк. Живой? Да, вроде дышит. Понятно. Эй! Эй! Срочно вызывай скорую. Алло? Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Тааныдыңызбы? Тааныдым. Сизди тааныбагандан Больницаңызда орун барбы? Бул жерде бир кыргыз бала жолдо жатыптыр. орун болсо сиздерге жиберет элек. Бар, келе бериңиз. Албетте бар. Мейли анда келе бериңиз. Табабыз. Мейлиңиз жакшы анда. Саламатсыңарбы жигиттер? Кандайсыңар? Саламатсызбы? Кана, кандайсыңар? Жакшы болуп калдыңарбы? Жакшы, рахмат. Жакшы болуп калдыңарбы дейм? Ооба. Кана көрөлүчү. Тамак ичпей жүрүп ашказаңда эч нерсе жок турбайбы? Мынчалык эмне кыйналдың? Атам каза болгондон кийин 3 жылдан кийин апам турмушка чыккан. Ошондо жаңы мектепке барууга туура келген. Анан ошол мектептен Азат менен таанышкам. Рахмат. Эч нерсе эмес. Болуп турганда эми жакшы барыңыз. Колдон келишинче билим беребиз, окутабыз. Жакшы барыңыз. Чоң рахмат. Жүрө кой. Жакшы барыңыз. Жакшы окугой. Анын аты Марат экен. Атасы өлүп калыптыр, ал тыякташтан болот экен. Апасы жанагы биздин кою көп керимге тийиптир. Эми сабакка келбей эле керимдин көп коюн кайтарат турбайбы? Акмак десе. Эмне? Антип айтпа. Анын атасы деген чындык үчүн кылмышкерлерге каршы чыккан. Саламатсыңарбы? Отургула. Кана эмесе балдар? Мындан кийин Марат Адилов
силер менен чогуу окуйт. Каерге отурасың? Эжей, Айта кой. Сапара башка мектепке кетиптир. Эми келбейт экен. Отур. Кана Марат. Бул Айзат деген кыз. Жанына барып отур. Бүгүнкү өтө турган темабыз бул жашоодо баарынан эмне кымбат? Марат. Tarbiyesiz. Olcavay demek işim lan. Olcavay demek işim lan. Сенин атаң жакшы адам болуптур. Мага атам айтты. Билесиңби, менин атам 1 миллион сом кредит алгантат. Буюрса бүгүн акчаны алар менен тегирмен сатып алат. Биринчи киришеден мага телефон алып берет. iPhone 5. Ay, beri karakatın. Men sana kança jol aytamын. Балаң, эмне болуп кетти? балаң окууну таштап туруп койбаксың. Эмнеге окуп экен? Окуйт. Мен ушул баламды окутам деген. Бери карагын. Мен сага айтып атам. Окуганда эмне министр болуп кетет дейсиңби я? Окуйт дедимби, окуйт. Жок. Мен ушунча жашым бар, ушу балам окусун деп жашап келдим мен. Жалгыз балам болсо. Силер, Эмнеге окутпайт экен? силер экөөңөр келип, менин мага жалтыраганың үчүн мен силерди багып алгам. Мен деле иштеп атам го. Эмне кылып иштеп атасың? Окубайт сенин балаң. Кой бага. Окуйт. Не сен? Кой бер. Басыңба. Кандай катысың? Экөөңөрдү кууп чыгамын. Силер эми унутуп калдыңарбы? Мен силерди багып атамын. Эмне дейсиң сага я? Мен силерди багып атам. Дедимби, окуйт. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Отургула. Айзат келген жокпу? Эже, анын атасы 1 миллион сом алдырбайттыр. Ошондон ал катып ооруп калыптыр. Жаман иш болуптур. Эже анын атасын партнерлор кидайт этип кетиптир. Инсульт болуптур. Инсульт болуп төшөгө жатып калыптыр. 1 миллион сомду Айзат өзү төлөйт экен. Аны сага ким айтты? Атам айтты. Кредиттен баары бир кутулуш керек экен. Айзаттын атасы орукчан болсо, апасы дагы орукчан болсо, бир туугандары жок болсо, ким төлөмөйлү Айзаттан башка? Болду. Кана эмесе сабакты баштайлык. Бүгүнкү өтө турган темабыз мен жашоого карызмынбы? Жазгыла. Мен жашоого карызмынбы? Emne kıldın kosunu? Atandın kosunu. Bir gel. Ya emne kıldın deyim. Emne kıldın kosunu. Bir gel. Bir gel deyim. Oktalayım. Bir gel atandın kosunu. Hey akmak. Ben sana kança jol ayttım bile.
Ой, енең тұрайын десе. Бергел дейм. Тоқта дейм. Қашма. Тоқта. Қондай ордуға тұр дейм. Мен сақа. Енең өкіңді мен қанша жыл бағам я? Енең өкіңді қанша жыл бағам дейм мен сақа. Андан көрі, ұшы қозы өлгінші сен өлмейсің бі я? Ұшы қозының орнына сен өлмейсің бі? Қозы деген бұл деген ақша. Менден не күні ал өзі лағып кетті. Енең өкіңді мен қанша жыл бағам я? Қанша жыл бағам бас жағыңды. Тоқта. Тоқты дейм, ей. Тоқта, қаяқ қашпардасың. Қаяқ қашасың. Бары бір келесің сен бір. Bir güne gelesin bari. Asırıyla gelesin. Ата, sen bolsоң ушул кордукту көрбөйт элем го. Айзат! Айзат! Маратым, не болду? Эч нерсе. Бетигим не болду? Эч нерсе болгон жок. Айзат, мен кетишим керек болуп атат. Какка кетесиң? Неге? Шаарга. Айка барып эмне кыласың сен? Керек. Кетишим керек. Качан кеткен атасың сен? Азыр. Неге? Айка барып эмне кыласың сен? Үйдөгүлөр менен батыша албай. Кыскасы кетишим керек болуп атат. А менчи? Мен эмне болом? Бирок сен коркпо. Мен шаарга барып иштейм. Иштеп сенин акчаңды, карзыңды кайтарып бергенге аракет кылам. Кош бол. Марат. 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 Горизонтальный холодильник Тайера. Продается витринный холодильник. Продается витринный горизонтальный холодильник Тайера. И железные ящики под бутылки. Телефон 550 26 10 23. 550 26 10 23. Ме жалаң 20 сомдуктар экен. Мейлі, Құдайдың бұйрығы да. Эй! Тоқта! Эй! Тоқта дейін! Эй! Ай, чөткін қалдыр менен жолға шығып сендердің ақылдықтар жолдаш қылып адашып Саламатсыңарбы? Саламатшылық. Кыякчан көзү сокур кишини көргөн жоксуңарбы? Жана жүргөн мояққа кетті окшойт. Тет Рахмат. Салам алейкум. Алейкум салам. Кыякчан көзү сокур кишини көргөн жоксуңарбы? Билбем, ушул тегеректе жүргөн.
Балам, бул мен да убагында ишим абдан жакшы жүрүшүп, соодан аябай кылдым. Чөнтөктө акча көп. Ичкеним арак. Жүргөнүм кыз. Ошентип жүрүп бир сулууну сүйүп калдым. Үй жай калды. Анын боюна бүттү. Аялым менен ажыраштым. Тиги жаш кызды алдым. Жаш неме, аны кийем, муну кийем дейт экен. Айтканын алып берип жүрдүм. Акырында соода аксады. Чөнтөктө баягы көп акча деген жок. Кетти акчанын баары. Анан ошол себеп болдубу? Же бир жаш жигит азгырдыбы? Айтор кийин баягы сулуу кыз мени таштап кетип калды. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Кыяк тарткан сокур кишини көргөн жоксузбу? Жаңы өтүп кетти бияк. Бияка кетти. Ооба. Рахмат. Ошентип бардыгынан ажырадым. Ата! Балам, сенсиңби балам? Балам. Küçüğüm. Ата, сіздің хабарыңызды жақында ғана оқыдым. Мен Москвада болчумун. Мен атайын учуп келдим сиз үчүн. Рахмат балам, рахмат. Жүрүңүз. Мен сизди айылга алып кетем. Мен эки көзүм көрбөйт. Ишке жарабайм. Мен эч кимге керегим жок. Ата, сиз бизге керексиз. Siz bizni bakkansız. Yani biz sizni bakarız. Ben özüm bakam. Balam. Apaklar kanday? Жақсы. Siz de alıp gelgile degen. Çın ele mi? Çın ele. Al sizni kütüp жүргөн. Baykuşum. Kırmaktay gezde tavuşkan, tegirim boşkun tegimene. Akmak mı? Азыр мен Москвада иштеп атам. Жашап, эми келип тамды салдым. Азамат. Машина алып. Рахмат. Рахмат. Ошо, иштерим жүрүшүп атат. Рахмат. Кудайга шүгүр. Бардыгы жакшы. Азаматсың бала. Москвада жүргөнүңүзгө канча болду? 5 жылдай болуп калды. Рахмат. 5 жыл? Москвага кантип барсам болот? Жол кире канча болот? Сен Москвага баргың келип атабы? Ооба. Айзаттын каршынан эртерээк кутулат элем. Ошон үчүн Москвага барышым керек. Андай болсо экөөбүз иштеп акчаны табабыз. Жок, кереги жок, рахмат. Мен дагы сага колдон келишинче жардамымды берем. Айзат экөөбүз сүйлөшүп жүрөбүз. Азыркыга чейин телефон чалып турат. Мен Москвага Айзат үчүн келгем.
бери келсең. Бул баланын атасы органда иштеген экен убагында. Өлтүрүп кетишиптир. Биз анча мынча жардам берели. Мен документти даярдаганча 2-3 күн биздикинде туруп турсун. Мейли туруп турсун. Улан, Адина, Индира. Байкеңердин аты Марат. Байкеңер биз менен жашап турат. Жакшылап коноктогула. Макулбу? Макул ата. Мен барып, апама жардам берейин. Бар агай. Так, кийингиле. Тигилерин кайда? Кеткен тияка. Кетиштиби? Ооба. Барып туруп Кремлдин тегерек четин шыпыргыла. Мен аз барып бирөөлөр менен жолугуп, миллиондорду алып келем. Алло. Таке кандай? Жакшы. Биякта бир кыргыз жердешибиз бар, Кыргызстандан болот. Жардам берип койчу. Хорошо, мейли. Жумушка орноштуруп, жайгаштырып кой. Шапка, мапка деген укпайын, түшүндүңбү? Сиз айтсаңыз табабыз да. Ой, мен дурайын мен, блин. $500 шабашкадан айрылдым, блин. Мейлем, башка жактан чыгарып алам. Эй, токто. Өлүп баратасың, чогуу барабыз. Эй, Желмогуз. Бери кел. Могу көңөр чогуу иштейсиң. Тааныш бол. Марат. Капар. Кандай кылышты, тазалап шыпырышты жакшылап үйрөтүп кой. Жакшылап үйрөтүп кой, уктуңбу? Бүттү? Эми көңөр тең иштейсиң. Эми шыпырганды сага үйрөтмөк белем. Билесиң да. Тетиги жактан баштап бул жакка чейин экөөбүздүн территориябыз. Те жакка чейин шыпырабыз. Алло. Алло, жаным, кандайсың? Оу, жазикам менин, жөжөм менин. Эмнегедир кечээ кечинде телефонуңуз өчүп болду го? Важный проблемалар менен, важный персоналар менен жолугуп жүрөм. Кремльде. Кол бошобойт. Андай болсо качан жолугушабыз, жаным? Бошогондо эле өзүм чалам сага. А качан? Бүгүнбү? Бүгүн бошосом бүгүн чалам. Эртең бошосом эртең чалам. Чалам зато. Макул, жаным. Көрүшкөнчө. Күт, чалам. Жди меня, жди, и я вернусь. Сен менин кара жанымсың го. Алло. Алло. Кандайсың, жаным? Кандайсыз, байке? Оу, Айка. Көрүнбөй кеттиңиз го? Жүрөм. Важный персоналар менен, важный жумуштар менен жүрөм. Сиздин бир айылдашыңызга жолуктум. Кайсы айылдашма жолуктум? Сиз Кремльде иштебей эле жөнөкөй дворник турбайсызбы? Зато Кремльдин астында иштеп жатам да. Я. Мына могу Кремльдин үстүндө турам. Мосттун үстүндө турам. Сиз үйлөнгөн жокмун деп эдиңиз беле? Бир эмес 2 жолу үйлөнүп турсуз. Эми үйлөнгөнгө тренировка кылгам да. Спортсмендер деле тренировка кылып олимпиадага барып атпайбы? Мен деле тренировка кылгам, кандай болот экен деп. Эми точно үйлөнөм, серьезно үйлөнөм. Тренировка кылып жүрө бер анда. Экинчи чалба мага. Энең турайм, пробка. Эй! Кел отур. Күн да аябай ысып кетти. Марат, билесиңби? Сага чейин бул жерде Алик деген бир бала иштечи.
Жакшы бала эле. Жакында өлтүрүп кетишти. Эмне болуп? Жумуштан кетип баратса, аны тоноп бычактап кетиштир. Байкуш, эки баласы жетим калды. Биякта иштеп, дискотекаларга барбай, ойнобой, акчасын баарын үйгө жөнөтчү эле. Посол Киргизстана в России господин Айдаров. И министр культуры Киргизской республики Болот Таштанович. Прошу. Как ваше настроение? Хорошо, все нормально, спасибо. Ну, пожалуйста. Уважаемый Алексей Иванович, позвольте передать вам официальное ходатайство кыргызского правительства о выделении помещения в Москве для открытия Кыргызского культурного центра, так как число кыргызов, живущих в России, достигло 1 миллион человек. Правительство Российской Федерации будет проинформировано. Спасибо. Айзат чалып атат. Алло, Айзат. Кандайсың, Марат? Жакшы жүрөбүз. Өзүң кандайсың? Жакшы. Марат, иштеп атасыңбы? Иштеп атам, ооба. Үйдөгүлөр кандай? Жакшы. Каякта иштеп атасың? Кремльде. Ким болуп? Россия Федерациясынын президентинин жардамчысы болуп. Жинди десе. Тамаша. Айзат. Качан келесиң? Билбейм. Бул жакта биринчи зарплатым пропискама жумушка киргенге кетти. Кудайым буйруп калса, эмки айдан баштап сага акча сала баштайм. Өзүңдү жакшы кара. Ладно, давай, пока. Жолборс, мен сүйлөштүм. Марат менен. Алло, Айзат, мен зарплатамды алдым. Мен айлыгымды алдым. Акча салып жибердим. Азыр СМС менен кодду сага жиберем. Банктан барып $500 аласың. $500. О, дос, орун кут болсун. Рахмат, братан. Иштериң кандай жүрүп атат? Акырындан жүрөбүз. Өзүң кандай? Биз го жүрөбүз. Эмнең бар, мактанчы? Баягы эле жумушта шыпыргыны көтөрүп ал. Биз го жүрөбүз акырындан. Келич. О, рахмат. Нурик, тиги бала сага ким болот? Чогуу иштегенбиз. Качантан бери таанышсыңар? Көп болуп калды. Доссуңарбы? Жакын досум. Саламатсызбы?
Марат, таанышып ал. Саламатсызбы? Гуля, Марат, кубанычтамын. мен дагы. Ким бул? Шефтин кызы болот. Гуля, Марат келишимдүү, келбеттүү бала экен. Адамгерчиликтүү дагы, жылдыздуу, элдин баарына жакты. Мындай жигиттер чанда жолугат. Абдан жакшы бала экен. Мага да жакты. Эми атасы жок. Кедей. Бул убактылуу жокчулук. Өзү аракетчил, баш иштеген бала экен. Муну бутуна тургузуп, көтөрүп алса болот. Ушул баланы карма. Мен өзүм чечем эмне кылышты. Мындай жигит дефицит. Силер болсо атасы бар. Крутой жигиттерди каалайсыңар. Андай жигиттер атасы эмне десе ошону кылып, сөзүнөн чыкпайт. Акчанын да баркын билишпейт. Амараттай аракетчил жигиттер бактылуу болушат. Эже, сиз эмне деп атасыз? Мен түшүнбөй атам. Соп-сонун түшүндүң. Мен байкап жүрөм, Гуля. Азыркы учурда сен аны көзүңдүн кыйыгы менен карап жүрөсүң. Сен аны аяйсыңбы? Мен сага жардам берейинби? Кантип? Сүйгөн кызычы? Сен аны өзүңө тартып, бир жакка чакыргын. Калганын өзүм бүтүрөм. Жүр тияка баралы. Алло, Марат. Айзат, саламатсыңбы? Саламатчылык. Айзат, мен Москвадан чалып жаттым эле. Мен Мараттын эжеси болом. Марат кандай? Жакшыбы? Ден соолугу кандай? Жаман. Ага, эмне болду? Ооруп жүрөт. Байкуш азапты, кыйынчылыкты, кичине Де көп тартып, ден соолугун эрте бузуптур. өзүң деле уккан чыгарсың. Бул жакта акча табыш аябай кыйын. Айзат, айланайын. Мен сенин апаңдай болбосом дагы Улуу эжеңдей боломун. Турмушта далайды башында көргөнмүн. Мен сенин сүрөтүңдү көрдүм. Татынакай кыз экенсиң. Көздү мончок жерде калбайт дегендей. Эртең эле сага крутой жигиттер жайнап жармашат. Коңуңузчу, эже. Сен Маратты сүйөсүңбү? Ооба. Андай болсо, катуу тийсе кечирип кой. Так что иймейген байкуш жетимди кыйнабастан сен анын бул жакта тарткан азап тозогун көрбөйсүң, билбейсиң. Ошон үчүн түшүнбөй жатасың. Сен мындай кыл, Айзат. Номериңди өзгөрткүнүң дагы Байланышка чыкпагының. Түшүндүңбү? Мейли анда, жакшы кал. Кредит кыйнаган жокпу? Жок ай. Кечкени жатышат. Эми алардын деле адамгерчилиги бар адамдар да. Анда жакшы. Аба, аны ойлобоңуз да. Ден соолугуңузга зыян. Кантип ойлобойсуң? Ден соолук жакшы болгондо ал терди кыстырмакмын. Эми аларды Кудайым өзү эсебин табат. Бизге болсо Кудай берет. Жеңе, Айзат каякта? Үйдө го. 2 күндөн бери ыйлап эшикке чыкпай атат. Билбейм эмне болуп атканын. Андан көрө барып ошону карачы. Эмне?
Ой, эмне болду сага? Эч нерсе болгон жок. Бер келчи. Эмне болду сага? Эч нерсе Эмне акча жөнүндө ойлоп атасың дагы эле? жок. Ой, эмне жардам керек эле? Жардам беребиз да. Эмне болду? Жардам бере албайсыз. Ой, эмне болгон жардам экен ал? Москвадан кайдагы бир аял чалды. Мараттын эжесимин деп. Чалба башка Маратка дейт. Ал өзү араң жүрөт. Байланышпа, номериңди алмаштыр дейт мага. Рас эле болгон турбайбы? Ошол. Мараттың эчтеке эле кылбайт болчу. Анда иштин баарын башкача кылабыз азыр. Аз чалайынчы. Алло? Кандайсың ой? Жакшы, жакшы. Жумуштасыңбы? 1-2 саатка чай ичкенге келип калбайсыңбы? Чай ичип кетпейсиңби үйдөн келип? Айзат. Бул Азиз деген аябай жакшы жерде иштейт. Ата энеси менен таанышканбыз. Анын аябай крутой бизнесмен. Бизнесиң кандай? Марат, сен али жашсың. Далай кызды сүйөсүң. Сен Айзатты сүйбөйсүң деле. Ал тоок сүйүү, үйлөнгөнгө тренировка болуп атат. Чыныгы сүйүү алды да. Мен сени түшүнбөй атам, эмне деп атасың? Тиги Гуля, жакшы кыз го. Ошо менен сүйлөшө албайсың. Атасы апасынан өкөтөн бутуна турушкан Москвада. Ага үйлөнүп алсаң, сен жыргайсың. Гуля жакшы кыз. Бирок мен Айзатты сүйөм. Түшүнсөң, Марат, сезим болуш үчүн курсак ток болуш керек. Марат, курсагың ачык болсо, каяктагы сүйүү? Турмуштун айынан канча деген адамдар ажырашып жатат. Мына мен 24-кө чыктым. Үйлөнөм десем корком. Каякта жашайм? Үйүбүз жок. 2-3 жылдан балалуу болом. Аларды ким багат? Кедейчиликти жеңсе болот, досум. Марат, болот. Убакыт өтүп атпайбы? Гуля сен эмне күтүп жүрө бермек беле? Айзат телефон албай жатабы? Аны каяктан билесиң? Акташтык чоң бизнесмен менен жүрүп алыптыр. Эмне? Крутой бизнесмен Азиз менен жүрүп алыптыр дейм.
Жалындаган жаштык кези, жалбырттаган сезим, булуттарды мени багып, көктө сызып өзүм, көзлөрүңдөн күлкү төгүп, учкундарын көрүп, махабаттын жазы сени, жүрөктө жалындаган жаштык кези, жалбырттаган сезим, булуттарды мени багып, көктө сызып өзүм, көзлөрүңдөн күлкү төгүп, учкундарын көрүп, махабаттын жазы сени, жүрөктө сездиң бекем, сүйүүнү теңир берген. Дасым, Марат, сүйүнчү. Болсун. Сен эртеңден баштап ресторанга бармен болосуң. Эми сен жылдан жылга шыпыргы кучактап жүрө бербей, кычыраган ресторанда бармен болуп отурасың. Айлыгың $2000. Жатаканаң, тамак ашың бекер болот. Койчу. Чын, сага Кудай берди. Рахмат, братан, рахмат. Айына $2000 алсаң, Бишкектен bir бөлмөлүү квартира аласың. Андан кийин жакшы там. Өзүң каалаган машина алсаң болот жарым жылдан кийин. Анан дагы Айзаттын калган акчасын 5 айда бүтүрүп салат турбаймынбы? Туурабы? Келеси о. Аны Азиз өзү төлөйт. Сен аны ойлонуп аласың. Сени ресторанга жумушка киргизген Гулянын ата-энеси болуп жатат. Сен жактырып калыштыр. Гүл эмне? Айзаттан кем кызбы? Гүлгө керек болсо, сулуу десең сулуу. Акылдуу десең акылдуу. Атасын менен апасын дүйнөсүнө көппөй. Анын ордуна башка кыз болгондо тамеки чегип, винодон жутуп, дискотекадан чыкмак эмес. Марат, ырыскың теппе. Эртең менен саат 9-да Келкели ресторанына келип кал. Уктуңбу? Уктум. Уктуңбу де? Уктум. Макул болсоң, тый тактабайсыңбы Айзат деп? Миллионер болосуң. Аялың керек болсо, Айзаттың анда сулуу болот. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Анда эртең менен саат 9-да мен бүгүн шефиңе чалам. Саат 8-де шыпыргын тапшырып, ресторанга кел. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Алло, Кандайсың? жакшы. Айзат эмнеге албайт атат телефонун? Ошо мен дагы Айзатка бараткам. Билип туруп мага чалып койчу. Аха, макул. Алло, Такен. Кандайсың? Болот да. Сен үчүн болот да, алтыным. Жанымга менин. А качан бошойсуң? Эми бошогондо өзүм чалам да сага. Ооба да. Атайдап машина.
Болбойсуң, Марат. Бол. Азыр, 1 мүнөт. Алло, Эмне албай аттың, Айзат? Марат, эжең чалды. Мен үчүн кыйналбай эле койчу. Бул сен үчүн эмес. Бул сүйүм үчүн. Мен сени сүйөм, Айзат. Мен да сени сүйөм, Марат. Мен иштебейм. Марат. Гүлач. Гуля сага жагабы? Жагат. Анда сен ал. Өзүң ал. Марат. Марат. Ой, кошуна. Барсыңбы? Баратам, байке, баратам. Кандай? Жакшысыңбы? Жакшысың, байке. Уюң бошонуп кеткен экен. Эшикке байлап койдум. Ошону айтып коеюн деп эле келдим. Рахмат. Карабай калган турбаймынбы? Келин, анос дейиңиз. Келиңиз. Такен чалып атабы? Москвадан. Чалып атат, байке. Жакшы. Рахмат. Эми сен кичине күтүп тургунуң. Чыдасаң келип калат. Мен де салам айтып коеюн. Жакшы барыңыз. О, моя красавица! На, цветы. А почему тебя вчера дома не было, а? А ты что, звонил? Ну я же работаю. Я тебе звонил, домой приходил, тебя дома не было. Ты на мобильный звони. Почему ты сам мне не звонишь? Я тоже, между прочим, работаю. Между прочим, я работаю в Кремле. Ты же работал в другом месте. Я поменял свою работу. Сестра звонит. Кто тебе звонит? Сестра. Алло. Алло, кандайсың? Жакшысыңбы? Да. Өлүп баратасың. Эмне кыласың? Эмне болуп атасың? Иштеп жүрөм. Качан акча саласың? Айлыгымды алган жокмун. Алсам эле салам. Ой, кызыксың го? Эмне балдарды эмне мен багам? Аба менен багайынбы? Твоя сестра так кричит на тебя, у тебя проблемы? Да, жена что-то нервничает. Жена? У тебя жена есть? Эй, подожди, это не моя жена, это жена соседа. Куаныч, да, это Аскар, ой. Эшегени эшектесе, жоголчу. Чам бомбино. Блин. Эй, пробка номер 2. Григорий Иванович, не болейте, хорошо будете видеть. Желательно недельку не снимайте очки. Доктор, спасибо вам большое. Знаете, вы отличный доктор. Послушайте, давайте мы снимем про вас прекрасную передачу. Большое спасибо. Но есть один человек, про которого можно снять передачу.
дорогие телезрители, мы продолжаем нашу передачу «Дружба народов». И сейчас у нас в гостях молодой человек по имени Марат Адилов. Прошу. Скажите, пожалуйста, откуда вы приехали? Из Кыргызстана. Когда? Год тому назад. Так. Сколько денег вы выслали на родину в течение этого года? $6000. Родителям? Нет, Айзатке одноклассница. Странно, почему? Да потому что ей надо кредит платить в 1 миллион сомов. Это $20 000. Подождите. Она ведь школьница. Зачем ей такой большой кредит? И кто ей дал такой? Знаете, кредит брал ее отец, но его свои же партнеры обокрали. Впоследствии стресса он стал инвалидом. Так, и теперь, значит, она вынуждена оплачивать эти кредиты, да? Да. Но она не в состоянии. И вы пришли к ней на помощь? Да. Бросили школу? Нет, перевелся в заочную школу. И приехали в Москву на заработки? Да. А в институт поступить хотите? Хочу, но сначала надо погасить кредит. Скажите, а как ваша семья, родители, братья, сестры смотрят вот на такие ваши поступки? Отец умер, мать больна, отец умер. Ой, извините, он болел? Нет, его убили местные наркобароны. Он был честным милиционером. Печально. Значит, вашего отца убили, отца вашей одноклассницы, можно сказать, ограбили мошенники, и в результате он стал инвалидом. Выходит, что в вашей стране правят беззаконие и несправедливость? К сожалению, выходит так. А вы бы хотели бороться с этой несправедливостью? Да, и как только погашу кредит, я поступлю на юридический факультет МГУ. Вот видите, друзья, вот это настоящая любовь. Вот так любят молодые люди из Кыргызстана. Браво, браво, браво. Ради любви они готовы пожертвовать абсолютно всем. В конце нашей передачи я хочу обратиться к бизнесменам и вообще ко всем добрым людям. Давайте поможем этому молодому человеку расплатиться с кредитами, поступить в институт и как можно скорее начать бороться с несправедливостью и беззаконием. Всего доброго, до свидания, до новых встреч! Урматтуу туугандар, бүгүнкү чогулганыбыздын себеби бул жерде Аксакалдар кеңешинин өкүлдөрү отурат. Москвада иштеген коомдук уюмдарынын жетекчилери, кыргыздын диаспоранын активисттери отурат. Негизги бүгүнкү талкуулай турган маселе биздин кыргыз жигитибиз жөнүндө. ОРТ каналынан абдан маңыздуу, абдан жүрөктө өтө турган тема боюнча көрсөтмө болгон. Ошол программанын катышуучусу биздин арабызда, биздин инибиз Адилов Маратбек. Таанышып коюңуздар. Кымбаттуу туугандар, мына азыркы талкуулаган маселе боюнча ой пикириңерди бөлүшүп кетсеңер.
мына эми эгемендүүлүк болуп 22 жылда биздин ошол муун тарбия көрбөй калды. Эгерде үй бүлөдө тарбиясы жок, бир жума баланы карабай койсоң, балаң көчөгө чыгып кетет. Контроль жасабасаң. А бизде 22 жыл идеология деген, баягы тарбия деген жок. Бул илимди мен мына интернеттен көрдүм. Ою, бою, жүргөнү дагы кыргызга татыктуу да. Ушунчалык сүйүнүп атам. Келечекте юрист болом, окуйм деп, ушу оюң ишке ашып, ушу Кудайым колдоп, бардыгы оюңдагыдай болсун. А экинчиден мен ойлойм, бул тарбия деген эмне? Тарбия бул патриоттук сезим, сүйүү. Мына ошол тарбияны көрбөгөн 22 жаштагы азыркы жаш кыргыз муунда вот ушул сени көрүп тарбия алса. Мына ушул тарбияны мен 2 колдоп колдойм. Бул жигитти биз көтөрүшүбүз керек. Всего 20 лет назад в Москве проживало 1500 кыргызов, а на сегодняшний день уже проживает около 1 миллиона. А что тут особенного? Старательный, порядочный народ. Вот посмотри, какой молодой, обаятельный парень. За любовь все отдаст. Молодец. Кстати, в Москве киргизы открывают культурный центр. Вот меня на презентацию пригласили. Я много раз бывал в Кыргызстане. Какая замечательная страна. Особенно из Сыктывкара. Незабываемые впечатления. Незабываемые. А вы все революции сейчас совершаете. 2 президентов выгнали. Ох, и горячий народ вы, киргизы. Мне не до революции. Ну да, молодой человек, тебе не до политики, у тебя своих проблем хватает. А ты знаешь, почему я тебя пригласил? Нет, не знаю. Вчера видел тебя в телешоу, хочу вам помочь. Я перечислю тебе, вам, $20 000. О, огромное спасибо, это большие деньги. Но $6 000 я уже нашел и отправил Айзатке. 4000 она сама нашла. И там только остается $10 000. Я хочу помочь вам, молодым, влюбленным, так же, как ты. Не знаю, как вас отблагодарить. Думаю, что у вас будет еще возможность отблагодарить тех, кто любит так же, как любите вы. Молодец, давайте. Счастья. Спасибо большое, до свидания. Авиакомпания Кыргызстан деген дуккандырсың. Ошол компаниянын директору болом. Ооба, билем. Кабарыңды интернеттен окуп, биз дагы ушул коллектив менен кабатыр болуп, тагдырыңа жардам берели деп чечтик. Каражат жагынан кайрылышабыз. Андан сырткары Москва Бишкек багытында биздин самолеттор учат. Ошо самолетко бекер билет берели деп чечтик. Уважаемые телезрители, если вы помните, на прошлой передаче мы здесь встречались с молодым парнем из Киргизии, который, чтобы спасти свою одноклассницу, бросил школу и приехал в Москву на заработки. На нашу передачу откликнулось довольно много людей из разных точек планеты. Так, Марат? Действительно. И что это за люди и откуда? Через интернет ко мне обратились несколько сотен человек. Все готовы помочь. Из всех точек России, Кыргызстана, Казахстана, из Парижа, из Саудовской Аравии, из Израиля. Даже из Израиля! Какие вы молодцы! Спасибо вам всем, спасибо. Да, действительно, большое спасибо вам всем. Так, и сколько денег они прислали? Около $300 000. О, так это почти 10 миллионов рублей. Такой молодой человек уже миллионер таким образом. 10 миллион рубль? 10 миллион рубль? 10 миллион рубль бул 15 миллион сом. 15 миллион сом бул. О, 3000 кой. 3000 кой. Ай! Biz milyoneriz altınım. Milyoneriz. Çınar. Ay.
Azamatsın, azamatsın. Meni tartkансың, meni. Özümdü tarткансың. И каким образом вы собираетесь израсходовать эти средства? С помощью брата я хочу открыть бизнес, и уже в следующем году мы собираемся поступать на юридический факультет МГУ. И будете вместе бороться с несправедливостью? Да. Браво! Браво! Скажите, а на ваш взгляд, сколько ваш бизнес будет вам приносить доходу в год? По нашим расчетам, где-то $500 000 в год. Жылына 500 000 доллардан болгондо 2 жылда $1 000 000 болот экен. Байбиче, биз миллионербиз. Долларовый миллионербиз, байбиче. Барчынары. Ай. Азаматсың, улум, азаматсың. Ну и последний мой вопрос. А если вы узнаете, что кто-то попал в беду, вы захотите помочь этому человеку, как вам помогли сейчас вот эти люди? Вы знаете, мы уже об этом думали. И мы с Айзат решили, откроем благотворительный фонд. Вот именно эти слова я хотел услышать от Марата. Спасибо. В честь открытия Кыргызского культурного центра в Кыргызстане, в Москве, разрешите выразить благодарность правительству Российской Федерации от имени кыргызского народа. И лично вам, Алексей Иванович. Большое спасибо. Поздравляю. А у нас минута отдыха. Дорогие друзья, в Бишкеке давно существует культурный центр России. И сейчас открылся культурный центр Кыргызстана у нас. Чтобы эти два культурных центра, как два цветка, расцветали на клумбе наших дружеских отношений. Now we're at the mall, sipping on moccasin by the stall. Seeing drinking town on the boulevard, laughing at the passing boys acting hard. Coming right up to a club near you, short skirts, tight jeans, without a clue. Y'all knew back this girls look so pretty because they come from Bishkek City. Bishkek, love ya, you got my back, I got you. Bishkek, my world, be with you until I'm old. Bishkek, my town, perfect places all around. Bishkek, I'm yours, ain't no city can come close. One, two, go. The beauty of the Virgin Mary, you're my lady, I'm your man. Take a stroll down the avenues, gorgeous panoramic views. Everything I know I'll learn from you. Урматтуу президент, бул материалды окуп көрсөңүз. Россиянын ОРТ каналынан маалымат кетип, андан ары бүткүл дүйнөлүк интернет сайттарында да дуу болуп жатат. Демек, Кыргызстандын адамдары экономикалык кыйынчылыктан эмес, коомдо адилетсиздик жоктугунан, мыйзам сакталбагандан улам кетип жатат экен да. Бүт дүйнөгө жаманаттуу болуп турбуз да. Сагын Асылович, бул деген эми кичинекей окуя да. Кичинекей окуя эмес. Адилетсиздиктин кичине чоңу болбойт. Бул жерде адилетсиздик, мыйзам иштебеген маселе көтөрүлүп, бүт дүйнөгө тарап жатпайбы? Кыргызстан ааламга шерменде болуп жатпайбы? Силер ушинтип кичинекей маселе деп Кыргызстандын имиджин дүйнөгө түшүрүп жатпайсыңарбы? Давайте, жакшылап изилдегиле. Баланын атасын өлтүргөндөрдү, кыздын атасын тоногондорду тапкыла, камагыла,
акчасын төлөткүлө. Анан тиги Москвадагы баланы таап, эл аралык массалык маалыматтар аркылуу кайрадан положительный материал даярдагыла. Жарайт, урматтуу президент. Москвадан Марат Абылов деген бала жөнүндө президентке жетиптир. Абал оор. Сиз тез арада өлкөдөн чыгып кетиңиз. Сизди качып кетти деп маалымат беребиз. Баланын көзүн тазалаш керек го дейм. Болбойт. Анда иш оорулуп кетет. Анда эмне кылыш керек? Акча берелби? Кайнатасынын акчасын, атасынын кунун. Өзүңөр билгиле. Албай койду акчаны. Иттин баласы. Жакшылыкча түшүнбөйбү? Атасынын аркасынан жөнөткүлө. Кантип? Ал жалгыз каршы жылбайт. Айланасында дайым эл. Ташбекти мага таап бергиле. Жарайт. Gel Tashbek, otur. Emni okuya olып жатканын уккандырсың? Уктум. Уксаң жакшы. Анын эң биринчи душманы сенсиң. Мен ага баарын айтып берем. Эмне деп? Алдап кетти деп. Ошентсең эле атасынын куну үчүн сени кечирип коюшабы? Силер акмаксыңар. Мени мас кылып, аялым менен жүрөт деп, ачууга оолуктуруп, анан колумду канга булгап, ошондон бери уктай албай жүрөм. Сени бир ытылыктатышат. Же Марат, же сенин колуңданбы? Өлтүр. Эгерде сен мени өлтүрө турган болсоң, анда өлтүр. Сенин өмүрүң эч нерсеге арзыбайт. Сенин күнүң бүттү. Сенин өмүрүң чепуха. Азыр крокты бассам, бүтті. Аялым, балдарың. Жақшылап ойлан. Сенде уу калды беле? Атасынын аркасынан жөнөтөйүн. Мен даярдап койгом. Ал. Мен бүтүрөм. Шеф. Сизге. Мен сага ишенем. Да. Угодан.
мейли анда. Кана, келчи, 50 граммдан албайлыбы. Кандай дейсиң? Жарайт. Кана, аппак Алыбей. Азаматсың. Ырдап берейин бе? Ырда. Москвада жүргөн кээ бир жигиттер ушинтип ырдайт экен. Сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң, ала тоону көрбөй. Бирок билесиңби? Кээ бирөөлөр ала тоону көрбөй дагы, келбей да калган. Bunu ne деген? Айтчы мага, сенин производствоңан чыккан бул ичкен адам канча мүнөттө өлчү эле? 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин. Сенин ден соолугуң жакшы экен. Анда убакыт бар, дагы ырдап берейинби? Эмнеге былжырап атасың? Былжыраган жокмун. Улуу урматтуу шеф. Өзүңүздүн кереметиңизди ичкениңизге 3 мүнөт болду. Ушинтип жанагы вино менен кетти. Айтем акыркы сөзүңдү. Мен сага кызыктуу керемет өлүм тартууладым. Анткени өлөрүңдү билгениме 1 мүнөт болду. Да. Алло. Марат. Алло. Азыр 1 мүнөт. Алло. Мен Ташбек. Ташбек. Марат. Марат, мен Карабаевди өлтүрдүм. Карабаев? Сенин колуң булганбасын деп, жаркын келечегиң бузулбасын деп, мен ага уу берип өлтүрдүм. Анан эсиңде болсун. Мен Сен үчүн өтө чоң жамандык жасадым. Бирок ошону жуйын деп, кичине болсо да иш жасадым. Марат. Түшүнчү. Сен атаңды мен өлтүргөн. Анткени ал жаштыкта мен мас кылышып, сенин аялың менен жүрөттөп мени алдашкан. Кечир мени, кечир. Мен алдандым. Мени алдашты. Түшүнүп атасыңбы? Алар алдашты. Масчылыктан, алдангандыктан ушул ишке бардым. Жолдош генерал. Карабаевди Адилов заказ кылып жүрбөсүн. Жаш болгону менен анын акчасы көп да. Аны тезинен кармап, жакшылап обработка кылыш керек. Эртең Москвага баргандан кийин дагы Кыргызстан жөнүндө жаман пикир калтырып жүрбөсүн. Гражданин Адилов. Ооба, мен. Лейтенант Токтогожоев. Жүрүңүз биз менен. Кайка? Эмне болду? Эмне болду? Ары турчу. Кайка алып бартасың? Байкем, эмне болду?
1 сааттан келет. Байке каяктагы 1 саат? Марат, булар эмнеге келди? Байке бизде үйлөнүү той. Буларга деген ишенич жок. Камап салышы мүмкүн. Мага баягыда жаштар движениясынын лидерлери чалганда. Ошолорго чалып жардам сурабайлыкпы? Жардам беребиз деген. Чал көрсөң. Алло? Эже саламатсызбы? Бул мен баягы Айзат. Марат жөнүндө чалдым эле. Сизден жардам сурап. Барып милицияга кайрылдык Жанар экөөбүз. Анан барсак эч кандай жардам жок. Ак үйдүн башын көрсөтүп жатышат. Эмне кылабыз? Менимче пикет менен эле чечет окшойбуз. Акция өткөрбөйбү? Пикетке чыгалы. Жок, жаштар келип береби? Кепилдик барбы? Бар келет о, акция. Келип бергенге. Бар. Эмне анда биз чыгалыбы? Чыгалы. Жүргүлө. Эмне болду? Досторуңарга чалдыңарбы? Баары менен байланыштыңарбы? Ай, биз мына ак үйдүн алдында турабыз. Адилов Маратты камап койгон турбайбы? Ооба, жаштар чогулуп атабыз. Келгиле, баарыңар келгиле. Байланыштыңарбы? Ооба, сөз байланыштык. Ал жактан бардык информацияларды бермей болушту бизге. Марат Адилов Россиянын гражданини. Посольствого баш керек. ОРТге да телефон чалыш керек. А плакаттар кана? Даярбы? Таптаяр. Эмне деп жаздыңар? Сүйүү керек. Сүйүү керек. Саясатты сүйүүгө аралаштырбагыла дедик. Жаз. Эмнени? Байке, эмнени жазам, айтыңызчы. Түшүнүк кат жазып бер мага. Мен Москвада болчумун, жаңы эле келдим. Эмне менен жүрдүң, кайдан келдиң? Жазчы, башты орутпачы. Жаз. Алексей Иванович, можно? Да, проходи. Алексей Иванович, тут одно такое интересное событие. Молодой кыргызский парень, гастарбайтер, работает дворником в Москве. Его отца давно убили бандиты. Отца его одноклассницы мошенники обокрали на $20 000. Ну и парень, чтобы выручить свою девушку, уезжает на заработки в Москву. Его приглашают журналисты с телеканала ОРТ. Ему поступает помощь из разных стран, в том числе из разных уголков России. Ну и молодой парень, окрыленный, уезжает к себе на родину, в Кыргызстан. Расплачивается с кредитами, собирается жениться, и тут его закрывают, сажают в тюрьму. И за что? Подозрение в убийстве. Потому что в это самое время бандиты убивают главаря банды, которые убили когда-то отца этого молодого парня. А при чем тут молодой парень? В этом весь и вопрос, Алексей Иванович. Вот сейчас перед Белым домом Кыргызстана в Бишкеке проходит митинг в защиту молодежи, то есть в защиту влюбленных. Девушка стоит на пикете в свадебном платье, а парень-то в тюрьме. Жаль. Об этом сейчас многие СМИ России острые репортажи транслируют. Все дело в том, что этот парень является гражданином России. Да. Гражданином России. А что нового в отношениях России с Кыргызстаном? Парламент ратифицирует договор о военной базе. Да, я в курсе. Чыгарыш керек Маратты. Саясат кереги жок. Сүйүү керек. Сүйүүнү саясатка аралаштырбаш керек. Чыгабы. Маратты чыгаргыла. Алло? Сакен Асылович. Здравствуйте, Алексей Иванович. Сакен Асылович, нам известно, что ваш парламент начал ратификацию договора военной базы. Да, Алексей Иванович. Сегодня данный вопрос обсуждается в нашем парламенте. Сакен Асылович, мне доложили, что ваши правоохранительные органы арестовали нашего российского гражданина, молодого парня, кыргыза. Да-да, мне тоже только что сообщили об этом. В СМИ муссируется информация, что в поддержку влюбленных пар Кыргызстана молодежь устроила акции протеста,
Наверное, ваша революционная молодежь на этот раз намеревается организовывать переворот, революцию любви. Да, у нас молодежь очень активная. В данный момент идет такая интересная, необычная акция. Я дал поручение соответствующим органам тщательно разобраться в этом и доложить мне. Все будет по закону. Сергей Анатольевич, не забудьте, что он гражданин Российской Федерации. Сергей Анатольевич, и это самое главное. Очень серьезный вопрос. Вопрос любви. Сергей Анатольевич, это не политика. Это любовь. Да, Алексей Иванович, любовь – это очень важный вопрос. Я бы даже сказал, международный, государственный. Очень важный вопрос. Да, Сергей Анатольевич. Жақсы қалыңыз. Жақсы бар. Жолың болсын.